Учурда кыш мезгили Кыргызстанда суук болгондон баштап эле газ маселеси пайда болот. Көбүнесе бул өлкөнүн түштүк аймагында болуп келет. Бүгүнкү күндө да Ош шаарынын бир канча кичи райондорунда көгүлтүр оту өчкөн. Айрым жерлеринде болсо басым төмөндөгөн. Шаар тургундары бул абалды 2 жумадан бери уланып келүүдө дешет. Бул жагдай алдыда да канча уланмакчы жана газ жетишсиздигин кантип чечсе болот? Кененирээк маалыматты мен Кылым Сурапбаева айтып берем. Январь айынын аягынан тартып Ош шаарынын Төлөкөн, Кулатов жана Ак Тилек кичи райондорунда газ келбей калган. Көгүлтүр оттун жоктугу жашоочуларга бир топ эле түйшүк жараткан. Төлөкөн кичи районунун жашоочусу Наталья Кадырова жалгыз жашаган ардагер. Ал 2 жумадан ашуун убакыттан бери көгүлтүр от келбегенин жана үй шартында бир топ эле кыйын болуп жатканын айтты. У нас вон, видите, вот, да как. Бул жакты көрүп жатасызбы? Толук ачык турат, бирок газ жок. Мына көрдүңүзбү? Жада калса күйбөй жатат. Газдын келбей жатканына дээрлик 2 жума болду окшойт. Мүмкүн анда мурун эле келбей калды окшойт. Мен эстеп калбадым. Өткөн жылы да газ келбей калган эле, бирок мынчалык эмес. Анда жок дегенде эртең бир нерсе бышырып алганы жана кечинде тамак бышырганы болчу эле. Азыр андай да жок болуп жатпайбы? Эми эмне кылыш керек? Ошондой эле газы жок да мүмкүн эмес. Чынын айтканда бизде кышында суукта, анан жылуулук да анча жакшы эмес. Жана газ да жок. А что делать? А что делать? Без газа тоже никак нельзя. Экинчи эле болду окшойт. Газ жок да. Плита алып келип плита жагып атабыз азыр. Такыр чыкпай атабы газ? Вообще жок. Такыр эле жок, э? Такыр эле жок. Мен өзү эки эле көз иштейт эле, такыр эле жок. Азырчы? Азыркы моментте деле жок, плита асып тамактайт. Кыргызстанда жаратылыш газы жетишерлик деңгээлде өндүрүлүп чыкпайт. Мындан улам бир канча аймактарга коңшу өлкө Өзбекстандан сатып алынып келинет. Ага карабастан Ош шаарында көгүлтүр оттун басымы төмөн болууда. Бул боюнча Ош газынын филиалынын кызматкерлери маселе бир жума аралыгында чечилерин айтты. Газдын бир топ аймактарда газдын басымы түшүп кеткендиги ошо Өзбекстан тарапта өздөрүнүн күн суук болгондугуна байланыштуу ички керектөөсү алардыкы аябай көп болуп, анан жанагы газды казып алуу иштеринде дагы алардыкы бир топ азайып кетип, газдын казып алуу көлөмү. Мына Фергана өрөөнүндө газдын басымы дээрлик бир топ эсе түшүп кетип, ошо мына бизге дагы мындай ошондон таасири тийип атат да, кедергиси тийип атат десек болот. Эске салсак, Өзбекстандын Фергана өрөөнүнөн келген газдын басымы келишимдин негизинде 9-10 атмосферада келиши керек эле. Бирок учурда 10-15 эсе аз келүүдө. Келишимди түзгөн Кыргызгазпром нефть компаниясы алдыда кандай чараларды көрөрү белгисиз. Кылым Сурапбаева, Адилет Нышанбаев, Тымедиа, Ош шаары.